Инна Ибрахима кана умматан канита. Ибрахим пайгамбар өзү жалгыз эле бир үммөт эле. Алла Таалага баш ийүүчү эле. Өзү жалгыз үммөт. Кандай десе, бир үммөттө канча жакшы сыпаттар болсо, баардыгы Ибрахим пайгамбарда жалгыз өзүндө бар экен. Баардык үммөттөгү жакшы сыпатты топтосоң, бир жалгыз Ибрахим пайгамбарда бар экен. Ушуну уммат деп коет. Ханифа ва лам якун минал мушрикин шакиран ли ан'уми. Баардык туура эмес жолдон, мейли, хакка түп түз болгон мушриктерден эмес эле, ширк келтиргенден эмес эле. Шакиран ли ан'уми, Алланын неаматтарына шүгүр кылуучу болчу. Алланын неаматтарына шүгүр кылуучу болсун. Кандай гана неамат келмеси, бул Алладан келет, туугандар. Ва бикум мин ни'матин фа мин Аллах. Кандай гана неамат сиздерге жетсин, мейли, акыл эстин неаматы, ден соолук, ырыскынын неаматы, баардыгы Алла Тааладан. Ошон үчүн ар бир неамат.